Assalamu алейкум, Лондон кабар каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү чыгарылыш Пензас шаарындагы маркеттин аты Мэрисон. Бул жактан бүгүнкү продуктулардын ценаларын сиздерге тартып чыгарабыз. Алгач эле жашылчалардан баштайлы. Болгарскилер, перецтер 49 песодон экен. 49 песо. Упакованныйлары бири 25 паунд экен. 125 сом биздин эмеде. Бул 3 түгү ошондо 125 сом экен болгарскинин баалары. Бул остройлары 2 түгү 145 сом биздин сом менен алганда азыр курста эми 145ке жетпейт. Бул помидорлору 99 песо, почти 100 сом биздин акчада. Ичинде 6 штук бар. Көрсөңүздөр болот. Мындай упакованный контейнерлерде бар экен. Контейнерлердегилер ценасы кичинекей черилери 125 сом, бири 25 паунд. Биздин эмеде экинчиси чоңурактары болсо 165 сом, 165 паунд экен. Мынакей черилери 135, 135. Кийинки чоңдору ичинде 5 штук бар экен. Бири 49 паунд экен. Мынакей. Пензас шаарындагы Мэрисон дүкөнү, маркети. Жашылчалар петрушкалар 99 песо 100 сом экен. Почти ушул пакетиги бир упаковкасы 100 сом биздин акчада. Мынакей. Баары окшош экен. Мынакей. Жаңгак достор. Жаңгактын ушул пакетиги бул жакта жаңгак, бадам бүт аралаш экен. Арахистер 249 паунд, 249 сом. Ал жерде 1 килограмм чыкпайт, грамм болуш керек. Мынакей. Бул жакта ушул эле микс аралашмасы бар экен, мейиз бүт түрү бар экен. Бул 249 паунд бул деле. Бүт баары почти ценалар окшош экен. Мына жаңгактар, чагылган жаңгактар болсо 249 сом ушул упаковкасы. Мынакей. Көрсөңүздөр болот. Азыр мынакей алмалары 1,59 экен пакети. 1,59. Бир пакетинде 6 штук алма бар экен. Көрсөңүздөр болот. Көк алмасы деле 1,59. 159 сом биздин акчада. 100төн эсептесек, если курс азыркы учурда бир өйдө бир ылдый болуп жаткан учуру. Интернеттен карап салыштырсаңыздар да болот өзүңүздөр деле. Сабиз эң керектүү нерселер мына. Сабиз тамак ашка керектелүүчү нерселер тарталы. Сабиз 45 сом ушул пакетиги. 45 песо. Могу кичинекейрээктери бар экен, ичкелери 35 Көрсөңүздөр болот мынакей. Мынакей баклажандар бул жакта штучно да сатылат экен. 0,47 0,79 дейт баалары. Капуста болсо 79 сом экен. 79 бүт бар эле. Тамак ашка керектелүүчү картошкалар ушул пакетиги 99 песо акция болуп жаткан учур экен. Бул жерде канча 2,5 килограмм чыгат экен. 2,5 килограммдары 99 песо. Биздин акчада 99 сом. Бул алмалар пияз мынакей. Пияздардын акчалары мынакей. Пияздыкы 59 паунд экен, 59 сом. Картошка 99, тиги свекла дейиш баты туура айтылышы 59 песо экен. Азыр акция болуп аткан учуру. Мынакей жумурткалардыкы ар бир штугу 20 сомдон биздин акчада мынакей. Жазылып турат. 20 песо штугу. Достор, мынакей нандардын мынакей 2 песо, 200 сом ушул нан. Жаңы эле бияк пекарный экен, бышырып
таза свежий чыгарат экен. Ушул жерге упаковать этип булочкалар 6 штугу так 119 сом экен биздин акчада. 119 экен. Ушул ряд бул деле 119 экен ушул жагы. Көрсөңүздөр болот. Мынакей 65 сомго ушул булочка. Бул эми граммы бир аз азыраак экен, 65 сомдуктары. А бул 99 дейт. Көрсөңүздөр болот. Узундуктары да тартып коелу. Ушунда коробочный, баночный, ичинде баночный 6 штук кичинекей колалар бар. Бул 320 сомго биздин акчада 320 песо. Пензас шаарындагы Morrison маркети. Бүт бул жакта азыр готовый тамактар. Эттер бар экен, фарштар бар экен. Мынакей. Бүт готовыйлар экен. Азыр этти тартып көргөзөбүз. Эт бар жер болсо. Этти тартам деп аттым эле достор. Бул жактан эт эми халалдыгына ишенич эме жок. Халал эт саткан жер тапсак, ошону тартып, ценасын чыгарып, эме кылып коебуз. Сиздерге биз мындай күнүмдүк тамак ашка колдонулуучу нан, картошкадан баштап нанга чейин тартып көргөзөлү. Мынакей нан рядына келдик. Булка пакети 79 сом, 79 песо экен. Мына 45-тиктери бар экен. Арзан десеңиздер. Апак нандар экен, жумшак. Новул деген бул нан 250 сом болуп атат ошондо пакети. Граммы азтай, жеңилдей. Эми биздин Кыргызстандагыдай нандар эмес эми. Ошону менен курсактай болсоңуз же өзүңүздөр деле ун алып барып жаап, нан жапсаңыздар болот. Бири 149 сом. 119 сом экен могу. Хавис. Так. 130 130'dan 145 сом. Нандардын түрлөрү бар экен эми. 145 200 сом. Эми буга семечка себилип бербейт, ошон үчүн кымбатыраак го. Мынакей 139. Так, бул жерде көргөнүздөй нандын эң арзаны туугандар. Арзаны деген могу жактан 45 сомго көрдүк, биздин сомдо 45 песо экен. Эң арзаны ушул нан экен. Мына Пензас шаарында эгер келип калсаңыздар, Morrison маркетине кирип калсаңыздар, ушул жерде эң арзан наны 45 экен. Биз тартууну улантабыз достор. Суусундук катарга келдик. Суусундуктарды биз сүйүп ичкен колалар. Так, акчасы 1,80 дейт, зеросу без сахар. 1,80 фунт, 180 сом литре. Эми сахаран болсо 215 сом экен. Биздин сүйүп ичкен колалар мынакей. Бул жакта коек дейт. Коланын башкача ошол сыяктуу бир түрү. Үчү ушул блогунда 8 баночный экен, 8 штук, 375 сом экен. Мынакей, көрсөңүздөр болот. Бул жана көрөскөн бутылочный колалар, баночныйлар. Пепси 6 штук, баночный, 475 сом экен. Көрсөңүздөр болот. 6 штук. Но каралары, зеролор болсо 350 экен, 350 сом экен. Литри, 1,5 литри 185 сом. Жөнөкөй мондой минеральный суулар болсо, аз суу сыяктуу суу экен, ичинде бир аз мындай клубничный микс аралашкан бар. 120 сом. Баары бир биздин Кыргызстандын суусундуктарына жетпейт. Бияктан тан деген издеп жүрөбүз, тан жок вообще. Минеральный суулар. Мынакей. Муну
Pepsi колаларынын аналогдору өтө көп экен бул жакта. Фантасы. Фанта 199 200 сом экен почти. 1,5 литр. Же душка экен, да? Так. 2 литр экен туугандар, кечесиздер 2 литр экен. Мына Фанта, бул Фанта. Көрүнүштөрдө цвети да бир аз башкача экен. 7up. Бул жагы энергетиктер экен, тартпай эле коеюн. Натуральный соктур. Мынакей. 250 сом литри. Соктур. Бул 200 сом экен. Мынакей туугандар, биздин каналга катталып, ой пикириңиздерди жазыңыздар. Биз дагы нелерди чыгаралы, кандай жерлерди тарталы, нелер кызыктырат сиздерди. Ар бириңиздердин ой пикириңиздер биз үчүн өтө маанилүү. Сурооңуздар бүт баарына жооп бергенге аракет кылабыз. Каналга катталып, класс басып койгонду унутпаңыздар. Сак саламатта көрүшкөнчө аман туруңуздар.